Так, Букарбай кызы была у меня. Букарбай кызы, чаттамын дейт. Букарбаева Асель, да? Букарбаева Асель у нас. Окей. Саламатсызбы, Букарбаева Асель, барсызбы? Угулуп атамбы? Звугуңузду Саламатсыздарбы? Окей, круто. Видеоңузду включать этип коесузбу? Как вы выглядите? Как вообще у вас? Азыр. Каяктан чыгып атасыз, каякта жашайсыз? Мне очень интересно. Саламатсыңарбы? Мен Каракол, Ысык Көл, Караколдонмун. Окей. Сизди куттуктайбыз. Менеджер по продажам, сатуу менеджери болгонуңуз менен чын жүрөгүбүздөн. Жумушка кире алдыңызбы? Эмне иш менен алексиз? Ошол жөнүндө айтсаңыз азыр. Кандай результат ала алдыңыз? Рахмат, мен ушу 2 жумалык курста окуганыма аябай ыраазымын, анткени сразу эле практика башталган баштап эле, биринчи күндөн баштап эле Адина Шукурбек кызына жумушка кирип, менеджерге 15, бүгүнкү күнгө бүгүн 16-чекти жаптым. Азыр вип сатып атабыз. Анан Адина Шукурбек кызы да мага ыраазы болуп, бекер разбор белекке берди. 17синде, кудай буюрса, бекер разборго барам. Бир разбор 20 миңдик разбор экен. Ошо мен кубанычтамын ушул курска жазылып окуп калганыма. Уже бул курска жазылган акчамды уже чыгарып алсам, чыгарып алдым десем да болот да, чыгарып алдым уже. Классно. И разбордо сатып атам. Круто. 17си Бишкекке келесизби? 17синде Бишкекке келем. Сонун, кудай сонун, буюрса. сонун. Ошо разборду алайын деп, как раз Бишкекке барып келейин деп атам да. Ай, классно, классно. Эмне болуп мени көрүп калдыңыз? Кантип таанып калдыңыз? Канча ойлондуңуз бул курстун сатып арнасында? Мен деген сизди, мен Ызаткан Жусупованын тренажер курсун сатып алгам да. Анан ошо Ызаткан эженин эме видеолорунан көрчүмүн да сизди. Анан мага мындай сатуу менеджер 1000 сомдук курстарды эле предлагать эткен. Анан почему то 2 жума болсо деле мен сиздин курсту тандагам да, эми профессионалдан окуюн баары бир деле депчи. Анан туура эле кылыптырмын ошо сизден тандап, анткени мен Адина Шукурбек кызына ошо Кундуз Таштановадан окуп атам азыркы момент дегенде, сразу эле мени ойлонбой эле сиз иштей бериңиз деп эле сразу жумушка алды, сиздин атыңызды айтары менен эле. Классно, так рада. Сонун, сиз бизге дагы аябай жактыңыз. Куратор, команда мактап атат. Эгерде сиздин каалооңуз бар болсо, менин сатуу менеджер курсумду сатып, биздин командага да кошулуп калып иштей берсеңиз болот. Эгерде сиз кааласаңыз, убакыт таба алсаңыз, мы готовы вас принять в нашу команду. Эмне деп ойлойсуз? Иштей бермекмин, эгерде сиздин курстарыңарды сатканга сиз уруксат берсеңиз, потому что Ооба, да, мен СММ жана сатуу менеджерлик курсумду сатып, продюсерлик курсумду сатып, сиз бизде калып иштей берсеңиз болот биздин командага, потому что нам понравился ваш подход, и биздин куратор, командадагы кыздар дагы, менеджерлер айтып атышат сизди мактап. Поэтому эгерде сиз кошулуп дагы, ошол жакты дагы алып кетем десеңиз, онлайн иштей берсеңиз болот. Ага, рахмат. Мен макулмун сиздин командага киргенге. Эми ар бирөө эле каалайт болуш керек. Абдан Классно. кубанычтамын, чоң рахмат. Я очень рада, я очень рада, да. Вот, бул сиздин сертификат. Минора, пожалуйста, отправь в общий чат тоже сертификат айымдыкын. Телеграмга, личкаңызга куратордон дагы алып, же болбосо WhatsAppтан жөнөтөт, мына чатка да жөнөтөт. Ошол жактан распечатка кылып алсаңыз болот. Буюрса, алдыда дагы жолугушуп калсак, акысыз тренингтерден, мастер класстардан, Караколдон дагы бир күндөрү келип калсаңыз, тилекке каршы, 17си мен Бишкекте болбойт экенмин, кайын журтка кызматка кетип атам, потому что кызмат да кылыш керек, психологияда жүргөндүктөн сиз мени түшүнөт болушуңуз керек. Кайын журтка ыраазычылык жана кызмат кылгандын аркасынан дагы ошол балдар келет бизге, и энергия келет, акча келет дегендей. Ошон үчүн кызматка кетип атам жана менин жолдошум дагы миссия пять болгондуктан, ал үчүн акчадан дагы катыш аябай маанилүү. Мен үчүн катыш маанилүү эмес, бирок ал үчүн маанилүү, ошол үчүн ошону сыйлап кетип баратабыз. Асель айым, Букарбаева Асель айым, сизди чын жүрөгүбүздөн ушул биздин Академия Кундуз Таштановой онлайн академиябызды тандап келип, ишеним арттырып окуганыңызга терең ыраазычылык билдиребиз. Абдан сонун, личный бренд тоже, оказывается, влияет да, бул да сонун экен. Жана сатуу менеджер, профессионалдуу сатуу менеджер болушуңуз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул башаты гана болсун, мындан да көп ийгиликтерди жаратабыз, жаратасыз деген үмүттөмүн. Чын жүрөгүм менен куттуктаймын, азаматсыз. Рахмат сизге, чоң рахмат. Окей, кто у нас следующий чатта? Я чат не читаю, айтып коесуңбу? Кто у нас следующая девочка?